Жер баткактап, тала тоолор көгөргөн, ымыркай жаз 3 күн мурун төрөлгөн. 3 күн бою апам мени толготуп, 3-март үрүл бүрүл төрөлгөм. Мага апам бул өмүрдү тартуулап, апам жазбы же жаз апамбы талкуулап, бүгүн эми той өткөрөм досторго, 70ке жеткенимди каңкуулап. 3 күн мурун кыш эле го мурункай, а бүгүн жаз, 3 күн толгон ымыркай. Энелерин эми улам эркелеп, кыр-кырларда оюн салат кулунтай. Апасы жок абышкага айланып, карылыктын казыгына байланып, төрдө олтурам баарын көздөн өткөрүп, байбичемдин чайын ичип жайланып, төргө олтурам тойдун ээси шайланып. Өмүр бүтүн болбойт экен, болбой арман, атакем ушул жашка толбой калган. Атамдын кыска өмүрүн улантсам дейм, анткени бул өмүрдү ата энемден колдон алгам. Атакем анда 69да эле, ажалга эмес, ушул жашка жолукса не, дагы канча иштерди улайт эле, артынан узак жолдор чубайт эле. Мен эми анын жолун улантканы, ата энемдин арбагын кубантканы, 70 жаш буйруп мага толдум мына, атамдын ээлеп турам ордун мына. Апамчы 50 жашка толуп толбой, 50нүн өргөсүнө конуп конбой, аны да алып тынды ажал арман, балдарынын маңдайына коюп койбой. Балдарыбыз узак өмүр сүрүшсүн деп, очок отун өчүрбөй жүрүшсүн деп, калган өмүр жаштарын бизге берип кетишкендей, бизди ойноп күлүшсүн деп. Ажалга айла барбы аргагылар, буйруган жылдар келип айлар жылар, ата энебиз өздөрү өтүп кетишсе да, артында биз көтөргөн байрагы бар.